Беш убакыт намазда жалкоолук кылбайлы, таштабайлы. Сиз намаз таштабаңыз, намаз сизди таштабайт. Сизди ата энеңиз таштайт, аялыңыз таштайт, бала чакаңыз таштайт, досуңуз таштайт. Тиги дүйнөсүн айтпай эле турам, бул дүйнөдө эле таштайт. Сиздин денеңизден жан чыкты, ассаламу алейкум, сизди баардыгы таштап коет. Сизге эч кимге керек эмессиз. Көп болсо бир жума ыйлайт, бир ай болду. Ар кимдин өзүнүн тиричилиги бар. Бирөөгө больницага барыш керек, бирөө тойго барыш керек, бирөөгө эс алганга барыш керек, бирөө жумушка чыгыш керек, мамлекеттин ишине барыш керек. Эч кимге кереги жоксуз, болду. Сиз таштабаңыз намазды, намаз сизди таштабайт. Пайгамбарыбыз айткан: бейиштин ачкычын таштабагыла, алып жүргүлө. Эртеге сиз көзүңүз чачырап, эч ким сизге жардам бербегенде, намаз сизге жардам берет. Эң биринчи кыямат күнү биринчи намаздан сурак башталат. Намазыңыз жакшы өттү, баардыгы жакшы өтөт. Бул сизге пайда гана алып келет. Намаз сизди аркага тартпайт, алдыга түртөт. Намаз сизди төмөн кылбайт, көтөрөт. Намаз сизди дозокко таштабайт, бейишке чыгарат. Намаз колуңузда бейиштин ачкычы. Намаз таштабаңыз, ырыскыңыздын берекеси, күнөөлөрдөн сактай турган, токтото турган, абийирсиздиктен, кылмыштуулуктан токтото турган бул намаз. Намаздын күчү. Ошон үчүн Алла Таала бизди жакшы көрөт, намазда көргүсү келет. Алла бизди намазда көрүп, базарда эмес, намазда көргүсү келет Алла Таала бизди. Кайра кайра намаздын ичинде көргүсү келет Алла Таала. Ошон үчүн, туугандар, намазды таштабай, каерде болсок дагы, көлдүн түбүндө болосузбу, асманда болосузбу, токой жайлоодо болосузбу, намаз таштабаңыз. Азыр баардыгыбыз келдик, үйүбүздө байлык калды, көчөдө машинебиз калды, жумушубузда сейфибиз калды, бирок намазыбыз биз менен чогуу келди. Намаз сизди таштабайт. Мына кийимдер селде эле чачылып, чечилип алып калганда дагы намаз сиз менен бирге болот, тууган.